Абдул аке, ачың эшикти, эч ким тийбейт. Жаныңда эч ким жокпу, жалгыз элесиңби? Ой, жалгыз эмесмин, Рысбек Жатыраев бар, Жаңы Кудайбергенова бар. Ырчылар да жокпу? Ой, күчтүү ырчылар бар. Тийбейби? Ой, тийбейт сизге, чыга бериң. Мен айыптан го. Ырдашабы? Ой, ошондо көрөсүң дагы. Тынар Курманалиевдин сөзү. 9 жылдан бери жаныңызда жүрөм го, мага ишенбейсизби? Абдул аке, программа даяр. Рысбек менен Жаңыл эже келди, эл күтүп калды, баштайлы. Пакет сенде болсун. Макул. О, стаканды жок кылып берди. Ушул стаканды 6 жыл мурда жок кылып берген да. 6 жыл мурда жок кылганда, ушул стакан азыр нормальный отурган болот элек да. Бул жерде ысык ушул стаканды жок кылбай жүрө беришип, стакандын ичиндегини ичип алып, бизди оозуна келгенде айта берип, шеп десе, башка жакта ойлогон, биздин Рахман акени айтып атам. Ушунун ичиндегини ичип алып, Рахман аке өткөндө бир жерде минтип айтыптыр: Ырысбек, Талант, Санжар, Эрнис, Тынар, булар Абыке менен Күмөштүн урпактары деп айтыптыр. Бизде деди эле, ачуум келип, Рахман аке айттым: «Э, сиз эмне антип айтасыз, биз мына Абыке менен Күмөштүн урпактары болуп калыппызбы?» — десем, айтат: «Э, Тынар, сен турачы, мен, — дейт, — Абдылданы Абыке деп, Күмөндөрдү Күмөш деп коем, мен ошолордун урпактары деп айткам», — деди. Ошондой инсандарга урпак болгонубузга Кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк айталы. Бүгүнкү концертке куш келипсиздер, ассалому алейкум деп коелу, келиңиздер, рахмат, рахмат. Жакшы отурасыздарбы? Ох, жаман суук экен да, суук бекен зал. А эмне зарыл десең, ушу суук да. Концертке келип силер эмес, мен өзүм зорго келдим. Келгим келбей, келгим келбей, үйдө ун түгөнүп калган экен, айла жок, келдим да дейбиз. Жакшы тилек жарым ырыс деп коет. Ушул сентябрь айында жакшы тилек кылып кеттик эле сиздер ушул залда. Жакшы күндөрдө, ушул жымайкы маанай жолугушканча деп коштоштук эле. Ушул жакшы тилек жарым ырыс болуп, Аллах Таала насип этип, тилегибизди кабыл кылып, бүгүн жакшы маанай менен жакшы күндө жолугушуп жатканыбызга шүгүр, Кудайдын көргөзгөнүнө, жеткиргенине шүгүр. Бүгүнкү концертке куш келипсиздер, дагы бир жолу кутман кечиңиздер менен бирде бир терең таазим кылып учурашып калалы. Ассалому алейкум, куш келипсиздер сиздерге. Рахмат, рахмат. Ушу залдын сууктугуна карабай, ушундай мына сага гүл эле жетимди деди окшойт мына эже. Рахмат, эже, рахмат, рахмат. Каныбек, мынаны Каныбекке көргөзүп туруп коюп койгон терезенин түбүнө. Ушу гүл бергенде дагы көрүүчү менен артисттин ортосунда бир ушундай талаш тартыш нерсе пайда болуп калат да. Сиздер гүлдү алып чыгып бересиздер го, ушуну жерге коюп коюп сүйлөйүн десе, жерге коюп коюп сүйлөп атса, айтасыздар го: «Өлүң отурайын, бети жок, ушуну атайын сыйлап алып чыгып берип атса, э, жерге таштап койду», — деп айтасыңар. А ошентип айтпасын деп, гүлдү өйдөрөөк коюп коеюн деп, тияка кетип атса, дагы айтасыңар го: «Эми гүл көрө элек дей албай, сүйлөй бербейм улантып», — деп. Ар бир адамдын концерт көрүү маданияты башкача экен. Биз жакында Ташкентке чейин барып келдик, Өзбекстанга концерт коюп келип, ошондо сахналаш достор менен болуп. Ой, ал жакта концертти башкача көрөт экен, залдарда жып жылуу экен. Ушу кирип келатканда гардеробдо пальтолордун, плащтардын баардыгын сыртка кийип, чечип беришет экен ушундай фойеде. Бизде наоборот, фойеге келип кийет. Ошол жерге келип кой, зал суугураак экен, машинадан куртканы алып алып кийип отурабыз деп, нарактан чечип коюп келген өзүчү, жеңилирээк келейин. Анан залдын оозуна келип, калыңыраак кийинип аласың, анан кирип отурат. Бечара же ысышын билбей, же күлүшүн билбей, концерт качан башталып, качан бүткөнүн билбей калат да. Алар да концертке башкача маанай менен келет экен. Ушул кудулар келип туруп, бир мазза кылып күлүп келеличи, бир жыргап бир күлүп келели деп, мындай өзүн настрой кылып келет экен, күлгөнгө настрой кылып келет экен. А бизде башкачараак келет а концертке. Каяка, аба, жеттиңдер, келип турган, эмне кылат экен, бир баралычы, колунан бир бала келеби экен деп келет. Туугандар, ушул базардан уй алса дагы, уй сатып алса дагы ушинтет экен ушул. Кысыр семиз малды сойгону сатып алган болуп, жетелеп кетип атса, сурайт экен: «Э, уй канча болду?» «35 000 болду», — десе: «А, молодец, тууайын деп калыптыр, 2-3 күн ичинде тууйт, балдарың саап ичет», — дейт. Ал кысыр сойгон алып кетип атат анан өзүчү, бирок баары көңүлүн көтөрүп коет экен да наркы. А бизде тууайын деген желининен сүт тамчылап кеткан уйду жетелеп баратып: «Э, канча болду?» Десе: «45 болду», — десе: «Мээң иштейби, ушунда каласың, муну өлүп калат да, касал, муну үйүңө жетпей өлүп калат». Ушундай экен да. Адам өзү жакшы нерсеге аракет кылыш керек экен, өзү жакшы нерсеге аракет кылып, ошол нерсеге жеткенге өзү талпыныш керек экен. Мисалы, мына Кытайга барсаң, Кытайда 110, 120, 125ке чейин жашайт экен адамдар. Мына Гуанчжоудо мен барып келдим, 112ге чыккан аксакалды көрдүм Гуанчжоудо, 112де. Ал ушу кичинесинен тренировка кылат экен, ушу карате менен заниматься этип турат экен, ушундай көп жашаштын аракетин кылат экен. Э, 112ге чыгып калыптыр ака, дагы эми аракет кылып атат ушу жашайын. Кол до конца кетпей калган. 112ге чыгып алып, дагы аракет кылып алат жашайын деп. А биздечи, бизде 60ка чыккан күнү болду, өзүн өзү сразу ояка настрой кылат. Канчага? 60ка чыктык, эми болду, эми өлүш керек, эми болду. 2 күн грипп болуп калса болду, сразу балдары чогултуп келет: «Мен өлүп калат окшойм, мына навести бүтөр», — дейт. Как будто ошол өлгөндө ошол навести күнү көмүп кое тургансың. Бир жумага созулуп кете турган болсо грипп, болду, сразу базарлыгын кыл, алып кел, капиндерди алып кел. Ушул колунан келсе, мүрзөнүн киребесине барып жатып алса да бир жума мурда ошол жергечи. Башкача. А салыштырмалуу, эркектерге салыштырмалуу аял киши көп жашайт экен, аял заты көп жашайт экен. Бул жер жүзүндө ушундай экен, аял заты көбүрөөк жашайт экен эркектерге караганда, чыйрагыраак да болушат экен, мындай тетик болушат экен. Мына бүгүн, мисалы үчүн, залда ака канчадасыз? 60та. Жеңемби? Жеңе, канчадасыз? 55те. Мынакей, 5 жаш айырма. Акам 60та. 60тагы акамды көрдүңбү? Мени көрүп көрүп отурат. По-моему, көрбөй эле, бул угуп коюп эле отурат мени. Үнүм окшоштур, баягы жетим өзү чыкты окшойт а деп сурап коет жеңеме. А? Жеңем 55те. Көрдүң? 25тегидей отурасың да. Аял киши көп жашайт экен. Эмнеге? Секрет ушунда экен. Эмнеге аял киши көп жашайт десе, көрсө, ака, булардын аялы жок болот турбайбы? Аялдардын аялы жок болот экен, ошон үчүн көп жашайт экен булар. Эркек киши ушуларды алып алат экенбиз да, анан кийин так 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 кечке кула. Акылдуу болот экен аялдар. Ошон үчүн бизге тийип алып, жыргап көп жашайт экен да булар. Аза кылып. А эркек киши дабдырыраак болобуз, а? Дөпөрөзүрөөк, лох болобуз да мындай. Чын. Лох болгонубуз үчүн ушуларды алып алып жүрөбүз да, шорубузга так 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 дедирип коюп. А буларга караганда акылдуу болгонубузда, а? Биз буларга тийип алып жүрө берет элек маза кылып ошол жерде. Бак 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 деп аркасынан. Жашап бере берет элем. Биз шорубузга катып буларды алып алат экенбиз дагы. Булар деле тура, буларга тийип акылдуу болсок, буларга тийип алсак, отурат элек да. Мына мына жерде акаларыбыз отурасыңар го. Элестетип кой, ушул жерде отурат элеңер да үчөөң. Юбканы кийип ошол жерде. Мына жерде эжелерибиз отурсаңар, а мына жерде элестетип койгула. Өтүкчөн. Махабат настан берген деп коюп ошол жерде. Аял киши кичинесинен чыйрак болот экен, кыз бала кичинесинен тетик болот экен да. Ушу 2 жашар, 3 жашар эркек бала менен 2 жашар, 3 жашар кыз баланын акыл эсин салыштырып көрсөңүздөр, асман менен жердей, э? 2 жашар кыз бала ушул үйгө конок келип калса, өзү араң там-туң басып жүрсө дагы, апасы дасторкон салып атса, ушул кашык көтөрүп келип коет же пияла көтөрүп келип коет. Кыз бала да көрүп калган, пияланы алып келип, дасторкондун четине коюп, тазалыгын карап кой. Кыз баланын пияланы дасторконго коет да, колду мындай кылып жерге арчып туруп, анан дагы бирдемеге кетет, тымпең, тымпең, тымпең деп басып, дагы бирдемеге кетет. А ошол эле 2 жашар, 3 жашар эркек баланы карап көргүн, ырымдап ат коюп койгон ага, Курманбек деп. Баатыр болсун десе керек го. Курманбек жылаңач эсинде кәмзір Курманбек бала, шым турсы жок, жып жылаңач, путунда ботуй, үшүп калган, кичине кыры менен турат. Үйгө ким келип кетип атканын мен ишенем жок анын. Ошол жерде эки көзү горшокто, ошол жерде горшок. Ошол эркек бала турат ошол жерде, эмнеге чейин кое берип койгон. Чыкканы шыбай ичинен. Жаш бала да шыбайт, чыкканын тартат ушундан. Бетин мындай кылып күнгө карасаң, мына жерден мына жерден мына жерге чейин скотч чаптап койгондой болуп калат, жылтырап. Жаш бала да өпкүң келет, өбүш керек да жаш баланы, туурабы? Анан издейсиң, анан кийин издейсиң, башын бияка, бияка кыйшайтып, бияка эптеп бир жерин таап өбөсүн. Өпкөндөн кийин оозуң шортамданып калат кыздар. 10-класста окуп аткан кыз баланы карап көр. 10-класска барганда кыз бала ойлуу басып калат, ойлуу, мындай оор басырыктуу болуп. Бизде кыргызда сөз бар го, салакада деп коет. Мындай оор басырыктуу болуп мектепке барса дагы, мындай сонун болуп, бир жерде боюн түздөп, дубалга бутун коюп, мынтип турат кыз бала. 10-класс, колунда телефон, телефон чукуп турат ошол жерде. 7-класс дагы түгөнбөйт анын, түгөнсө наркы лохко салдырып алат. А ошону классташын караган, 10-класстагы баланы, чаңбы, суубу, лайбы, шалпаң, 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 каш кулактан айырмасы жок жүрөт. Уялбай келип, классташына келип алып, эдин саңбасы этип, жапамазы кылып, анан уйлар келтирип деп турат ошол жерде. Телефон ошондой болду беле же? Телефон көп нерсени өлтүрдү го. Телефон жаш балдарды телефон менен алаксытып калыптыр азыр жаш балдарды. Биз кичинекей кезимде, мен эсимде, ушул апам рахмат, ушул Сочиденби, Одессадан бир мамалак алып келип берген эле мага, кичинекей жумшак игрушка да, мамалак алып келип берген. Мен ошону ойноп, менден кийин акемдин, эжемдин балдары ойноду. Айнан баягы мамалактын жүнү түшүп, материал болуп калды. Ошону ошондой болгучу ойночу элек ошо аягын. Азыр ошол мамалакты жаш балага берип койчу, өзүңү чабат мамалак менен, шарпат башка чабат. Азыр балдары ыйласа, жеңелери сразу эң оңой оюнчук таап алып туруп, баласы ыйласа эле шап телефон алып, мә, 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 телефон, мә, Маша и Медведь көрөсүңбү, мә дейт. Тили чыгып элек бала, буту чыгып баса элек, алып эле желме ооздору ютубка кирип кетет анысы отуруп алып ошол жерде. Мурда бешиктин момундай жерине ашык байлап коет эле. Чүкө деп коебуз, папа, чүкө байлап коет эле. Бешикти терметкенде ошол чүкө акырын шырык, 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 ошонун шыгыртын угуп уктап калчу жаш бала. Азыр жеңелер ошол жерге дагы телефон илип коюшат экен. Ошол жерге телефон илип туруп, музыканы коюп коюп, жигарыны макка дейт, эчки дебей такка дейт, ошо жерде ошо менен уктайбы бала? Эми элестетем. Бала уктаган ордуна наоборот жатат башка. Путу кол таңылып, о путунун учуна бармак митип, митип, митип коет музыка менен. Бийлейт да. Бийлегенсе таңылып, эмне кылышын билбей, путунун башына бармак. Өзү бечара бала чарчап, уйкусу келгенде, анан ушу бешиктин боркогунан колун мындай кылып сууруп жүрүп, анан акырын телефонду безиге коюп уктап калат бала. Мына ушундай телефондо көрүүчүлөр бар го, мындай. Мындай ар бир адамдын күйөрманы бар да. Телефондогу күйөрмандарыбыз бар, атаң көрүп, ал күйөрмандар дагы аман болсун. Телефонуң номерин сурайт. Макулдап берип коесуң, эми бербей койсоң, кадаланган адам экен дейт. Адамдын аркасынан жакшы сөз дагы, жакшы сөзгө караганда жаман сөз батыраак таркайт экен. Ой, эми жаман көрүп каласың деп телефонду берип койсоң, күйөрмандар чалат го жаныбар. Түнкү саат 3тө эмне кыласыз, ака? Түнкү саат 3тө эмне кыласыз? Уктайсызбы? Ана. Түнкү саат 3тө чалат го. Түнкү саат 3. Сен эмне кылып атканыңды ал урубам ойнобойт ал. Түнкү саат 3тө чалат. Ассаламу алейкум дейт, э? Түштөгүдөй, күндүзгүдөй. Ассаламу алейкум. Кандай? Эмне кылып атасың дейт. Деди эле, эмне дешин билбей, неме, машина жууп атам десем, түнкү саат 3тө жиндисиңби дейт кайра. Муну карап кой. Бир досум чалыптыр. Жакында эле түнкү саат 3:30, 4 болуп калган. Ассаламу алейкум деди. Алейкум ассалам деп ойгонсом, досум, мен западныйда магазинде мына жерде кыздар менен отурдум эле, сени досум болот десем ишенбей атат, бир анекдот айтып койгон аларга дейт. Мынаны карап кой. Капа болуп калбасын, клиент качпасын деп. Бир клиент болсо эми туруп турсун деп отуруп, анан анекдот айтып бересиң анан кийин. Наркыларга уят болуп калбасын деп уйкудан тургансың да. Илгери бир эме апенде болгон экен. Эртең менен туруп алып келинчегим урушат, сен тез молдого окутуш керек болуп калыптыр сени дейт. Эмнеге десем, түнкү саат 3тө жинди болгон эме деп отуруп алып анекдот айтып атасың дейт. Деди эле, эмне дешин билбей, ассалам, анекдот уккандан кийин таланттуу бала кол чаап койду дедим, ошол отура бербей былтыйып. Ушундай клиенттер бар. Ошон үчүн эми бүгүн концертке келген коноктор жана жаш боюнча айтып калбадыкпы? Эч качан карыбаңыздар, арыбаңыздар. Эми өзү чынында мындай көп жана каалоо тилектерди айтып го, мына тойлордо, тост сүйлөгөндө жана 120га чык, 130га чык дейт го. Ушул менимче каалоо эмес, менимче ушул каргоо болсо керек деп ойлойм да. 130га чык деген деп эле каргап аткан болуш керек ал, а? Эми 100 жаш нормальный болсо керек, ака. А, дейт, 90 эле нормальный өзү. Аппетит беле да, карачы, о да ука дейт. 90 нормальный, ака. Элестет эми 120га чыгып алсаң. Өзүң менен тең эч ким калган эмес. Сал крыша ачылып калган. 120га чыгып калган, өзүң менен өзүң сүйлөшүп отурасың күзгүнүн алдында. Адам караганда жаш бала болуп калат деп коет го. Элестет 130га чыгып алып, эшиктин алдында кумдун үстүндө неберең менен кум чачып ойносоң, 140га чыгып алсаң, ака, 140га чыгып алып, чеберең менен горшок талашып ыйлап атсаң, ошон үчүн Аллах Таала канча өмүр берген болсо, канча жаш берген болсо, ошол жашты, урматтуу бүгүн концерттин коноктору, күнү бүгүнкүдөй, мына ушундай отургандай жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей, бактылуу карылыктын доорун сүрүп, кыздан кызмат, уулдан урмат көрүп, биздин жакшы күндөрүбүзгө күбө болуп жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу куш келипсиздер, рахмат сиздерге. Рахмат. Рахмат сиздерге. Рахмат, рахмат. Рахмат. Жана гүл бергендер өлүң отурайын. Жана бербей туруп алыптым да деп керек керек азыр. Азыр бермей экен деп. Муну жаш балдарды алдыңыздарга алып аласыздарбы? Жаш балдарды алдыңыздарга алып аласыздар. Баягы күнү биринчи күнү концерт беле, биринчи күн концертте, экинчи күн концертте. Бирөөнүн 3 жашар баласы жоголуп кетти. Ушул жерде отуруп эле. Таптыбы, таппадыбы билбедик. Балдар жаныңыздарга кармабаңыздар, алдыңызга алып алыңыз. Мен ушундай көпчүлүккө барганда борончуну астыма алып алам.